Баткен районуна караштуу Самаркандек айылы Тажикстан Республикасы менен чектеш жайгашкан. Айыл эли көбүнесе дыйканчылык, мал чарбачылыгы менен алектенишет. Акыркы жылдары Самаркандек айылында да жеке ишкерлердин саны өсүп, айылга көрк берген имараттар салынып, айыл элин кошумча жумуш орундары менен камсыз кыла баштаган. Шадыбек Жолдошев облус аймагындагы жаш ишкерлердин катарын толуктайт. Ал 2018 жылы өзүнүн жеке каражаты менен айыл элинин талабы болгон заманбап баня курууну колго алган. Бул жер азыр турган жерибиз общий зал. Күнү саат 12-ден 5-ке чейин айымдар үчүн. Анан 5-тен 6-га чейин уборка кылып тазалап, 6-дан 12-ге чейин эркектер үчүн. Жалпы зал ушундай да. Бул жак болсо, бул комната суусундуктарды ичип, эс алып, бири-бири менен сүйлөшүп олтурганга мүмкүнчүлүк бар да, түзүлгөн. Бул жакта болсо, азыр бул пар буу бөлмөсү. Мына кирип көрсөңүздөр дагы болот. Бул жакка дагы кеңири 10-15 адам кирип, жакшы эс алса болот. Бул жак, бул бассейн, өзүңөр көрүп тургандай эле. Бул жак болсо туз бөлмөсү. Ушул биринчи байлык ден соолук дегендей, ушул тузга келип, туз эң бир жакшы бир лечебный ден соолукка. Тузда кирип эс алып, каалашынча, бул жерде эмес эч кандай убакыт чексиз да. Ушул общий залга кирдиң, жүрө бересиң, 2 саат каалашынча 3 саат. Ушул буу пар, туз пар, бул жагы болсо кургак пар. Бул жакта эле 3 пар, бассейн бар. Ушул шаардагы мүмкүнчүлүктү ушул бүт айылга дагы толук түзүшкө аракет кылып жасадык. Биз бул баняны 2018 баштаганбыз. 2018 жылдын башында. Мына ушундо 4 жыл дегенде арам түрдүк банянычы. Бул баня салабыз деген максатыбыз бар болгондо буга чейин. Ошентип 2018 баштап, мына 2022 аягында иштин аягына чыктык. Акыркы тажик-кыргыз чек арасындагы чырдан улам жеке ишкердин имараты да жабыркап, терезелерине ок тийген. Бирок ага карабастан жеке ишкер баштаган жумушун аягына чыгаруу максатында Эрска банкы тарабынан пайызсыз насия алып, имаратын бүтүрүп, ишке берип турган чагы. Баня өзү ушул 1-октябрга ачабыз деп эме кылган болчубуз. Ушу Тажикстан кол салуусунан кийин өзүңүздөр көрүп турасыздар, элдердин немеси сустап, объект жабыркады, октор тийди, жандарыбызга минометтор түштү. Ошентип 3 ай артка чөйүлүп, мына бүгүн ачып отурабыз баняны. Ал мамлекет тарабынан ушул биз мына
Садыр Жапаровка чоң ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу президентибиз Садыр Жапаровка чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушул Баткенден ушул РСКда иштеген немелерге да ыраазычылык билдирип кетем. Ушул РСК бизге жардам берип, ушулордун акыркы эмеси ошолордун күчү менен бүтүрдүк ишке киргиздик да. Салабыз деген максат болгон, бирок буга ушул баняны элдин да талабы болгон да, бул ушул баняча. Көптөн көп эл ушул заманбап акыркы эмелерди талап кылган үчүн ушул элдин керегине жараган баняны салды азыр. Элдин талабы болгон. Азыр мисалы ушул эле биздин айылдагы балдар, Баткен территориясындагы балдар жакшы заманбап баняларды издеп Ошко, Жалал Абадка чейин барып келет. Жакшы заманбап баняларды талап кылыпчы. Азыр эми биз болсо ушул шаарда бар мүмкүнчүлүктөрдү ушул айылга толук мүмкүнчүлүк кылып түзүп, шарт түзүп берет да. Эми бардык эле ишти баштаганда кыйынчылыктар өтө көп болот да. Анан айтсаңыз, эми сизде дагы кандай кыйынчылыктар болду? Бул биз банянын негизи өзү кыйынчылыгы көйгөйү өтө көп экен. Биз башында мынчалык кыйынчылык деп ойлогон эмеспиз. Ишти баштагандан кийин кандай иш баштабагын ушул аягына чыгыш керек да бир иштинчи. Биздин башыбыздан көп кыйынчылыктар өттү, ошонун баарына сабыр кылып, ишти акырындык менен бүтүрүп жаттык да. Анан бул Самаркандек айылында суу көйгөйү аябай көп да. Анан ушул көйгөйгө карабастан ушундай чоң баняны ачып, аны иштетүү дагы кыйын болсо керек. Албетте, ал суу эң биринчи баняда суу керек келет. Суу көйгөйү кыйын чындыгындачы. Биз мына азыр сууну болсо 2 километрден тартып келип отурабыз. Шлангы жаткырыпчы. Анан ал шлангыдан сырткары дагы ушу кранттарда курап калат, питьевой сууларчы. Ал бир. Андан водовоз запас кылганбыз. Ол жерге 100 тонналык суу сактагач кылып, ушуга водовоз менен толтуруп турабыз. Кыскасын айтканда, көйгөй көп, ошол көйгөйдүн баарына сабыр кылып чыдап ушуну ачтык. Самаркандек айылдык өкмөтүгө жаңы баня ачылды. Илгертен бери мындай баня жок эле. Şu banyanın açılğanı elge жақсы oldu. Banyaga elge iş болып қалды mana. 7-8 adamga iş. Yumuş ordu açıldı. İlgerden beri iş yok öyle bizde. Banyada, başka yerlerde. Banya açılğanıga жақсы oldu. Samarkanda elin talağı şu banyalı. Şol hem de şol yemeden. Эми ачылганына болгону 1-2 күн эле болуптур. 1-2 күн аралыгында кардарларыңыз кандай болуп жатат? Кардарлар элге мына эми угуп мына биринчисиндер келип отурасыздар. Кудай кааласа уже элдин баарына кабар келип, чалып, айланышып, келгендер баары көрүп, ыраазычылык айтып,
кубаныч менен жакшы түшүп кетип ататтар, жакшы эс алып ататтар. Элдин немесине карап бага койдук, бирок 200 сом чындыгын айтканда эч кандай актабайт 200 сомчу. Эми элдин талабына карап, шартына карап бага койдук. 200 сомго киресиң, мына туз бар, бассейн, сухой пар, влажный пар, бардыгы кеңири, убакыт чексиз. Каалаган 2 саат жуунат, каалаган 4 саат, 5 саат келип жакшы эс алып чыгып кетсе болот. 200 сом баа бул өтө жакшы, элдин немеси шартына карап эле койдук. 2 күн болгон болсо ушул 2 күндө келген кардалардын бардыгы ушул тамак аш ушчу деп эме кылып ататчы. Ушул планда бар эми ушул экинчи этаж ишке киргизебиз. Ушул жака эме кылып ишке киргизип ушул экинчи этажды ашкана кылабыз. Бул эми азыр Самаркандта өзүңүз билесиз, эч кандай бир жерде ишкана жок. Өзүңүз айткандай больница, айлык башка ишкана жок да. Азыр биздин ол курулган баняга азыркы убакта күндүзү 4 женскийде 4 эме иштейт, анан кечинде 4 бала иштейт. Ошондо 8 адам азырынча 8 адам иш менен камсыз турат. Бирок буйруп мына экинчи этажды ишке кирсек дагы да көбөйтөбүз. Мен айтарым ушул айрыкча мына чек арада турган жаштарга, мына чоң ишкерлер бар, ушулордун баары эле мына чек ара деп уруш болот деп эле бардыгыларынын акчаларын көтөрүп, шаарга качып башка эмелерди, ушул чек арадагыларга акчалуу жигиттер көп да бизде. Ушу ишкана салып 5 киши болсо да 6 киши да болсо ушул жерге кармап калса өтө жакшы болот да. Эми келечекте биз мына уруш болду деп эле муну бүтүрбөй коюп, таштап коюп эч жака кетпейбиз биз. Ошол эми кичине болсо да бул Самаркандга келине көрк болду, 7-8 адам менен иш камсыз болду. Бар жок эми акырындык менен башталат. Ошол айтарым чек араны сактап калып өнөр кылыш керек, ошол башка эч айла жок да.